Данияр, саламатсызбы дагы бир жолу? Саламатчылык, саламатсыздарбы? Биздин да өзгөчө бир студиябызга куш келиңиз. Ооба, негизи эң сонун өзгөчө мындай студия биринчи болду. Эми чыгармачыл инсан болгондон кийин чыгармачылыгыңызда эмне жаңылык деп сураганыңыз туурабы? Чыгармачылыкта жаңылыктар ошол жакында эле Ош жергесинде концерт коюп келдим. Концерт 3 күн болду, жакшы болду. Жана ошондой эле жаңы ырларды клип тартуу, бул ар бир ырчыда эле болуш керек. Ошол ак халат жандарга арналган ыр жок экен бизде. Анан ошол ак халат жандар айымдарга, медик айымдарга арналган ыр жазылтат, буюрса бүтүп калды. Рая деген темасы болуп калды. Ошон Рая деген аталышта. Бирок кыздын аты бирок ошол муундарга туура келип калды. Жакында эле чыккан Бийлери Чача деген ырыңызга тартылган клиптин биздин порталга жүктөлүп, анан комментарийлерин окусак, айрымдарына жагат, айрымдарына жакпайт албетте. Тартпай эле койсо болмок деп анан. Көп айтып калышат ошол. Неге ошо Урка Салиеванын эстелигинин жанында бийлеп тартыласың депчи. Анан эми эмне ал жерге барып анан ыйлаш керекпи? Анан эми мен барып алып митинг кылган жокмун ал жерге барып. Тескерисинче ошол биз сыймыктанган энелерибиздин жанында бийлеп жакшына майрам кылып клип тарттык. Адамдар жандайт. Ошолордун баардыгы кыздар болобу, жигиттер болобу, ошолордун баардыгы сиздин атактуулугуңуз үчүн ошентип жүрөт деп айта аласызбы? Эң туура айтасыз, бул ырчылыкка келгенден кийин мындай жасалма достор да пайда болот экен да. Жандап жүргөндөр деле мындай билинип калат да. Бир эки күн жүргөндө эле билинип калат кандай мааниде жүргөндө. Мисалы үчүн менде азыр бар, дос кыздар деле, дос балдар деле бар. Мисалы үчүн Оштогу концертимди ошол эле Максат жана Бурул деген дос балдарым, дос кыздарым уюштурду. Ошол Бурул деген кыз жанымда жүрөт дайым эле. Ал кызды ушул чыгармачылыкта жүргөндө тапкансыз да? Ооба, чыгармачылыкта табылган. Балким ал кыз сизди жакшы көргөн үчүн ошентип бизге жакшы чын дилинен мамиле кылаттыр. Мен анты ойлойм, себеби ал мени бир тоон байкесинде эле жакшы көрөт. Гезитибизге маек бергенде сизде ошол биздин кесиптештерибиз байкаптыр, Данияр абдан токтолуп калыптыр деп. Досторум, жакын досторум айтып калып атат. Эмне себеп болуп жатат? Балким сүйүүгө кезигип калдыңызбы? Сүйүүгө ошондой окшойт деп элечи. Тамаша. Жок, сүйүүгө эми буга чейин кезиккем. Анан азыр деле үйлөнө турганда эле кез келди, үйлөнүш керек. Азыр Кудайым буйруп ошол кыз жолугуп калса үйлөнөм. Өзүңүздү канчалык пайызда, канчалык деңгээлде музыкалдуумун деп ойлойсуз? Мисалы үчүн ыр жазып жатканда бүт кемчиликтерин өзүңүз сезе билесизби? Ооба, кемчиликтерди билем. Мисалы үчүн бир туура эмес болуп атса аны чыгарбайм. Анан мен өзүмдү билимдүү музыкантмын, аябай билимдүүмүн деп айта албайм, себеби менин музыкалык билимим жок. Мен ошо музыкальный школада эле комуздан сабак алгам, бир аз аны деле толук бүтүргөн эмесмин. Канчанчы тепкичке чыгып калдым деп ойлойсуз чыгармачылыгыңызда? Мен чын аны айта албайм, себеби билбейм, өзүм дагы билбейм анын. Кээ биркилер үчүн бул тепкичте жокмун, кээ биркилер үчүн биринчидемин. Мен анын чындыгын айта албайм. Айтып калдыңыз, Оштогу 3 күндүк концертинде эл аябай көп келди деп. Анан ушундай учурда элдер көрөрмандарым бар экен, ырларым угат экен, концерт бүткөндөн кийин болду, бир ай эки үч ай иштебей койсо болот экен деп ширенип жатып алган учурларыңыз болобу, же мүнөзүңүздө ал нерсе жокпу? Дагы да иштеш керек деген өжөрлүк барбы? Эң туура айтасыз, бул негизи эле мына Бишкек шаарына деле концерт койгондо ырчылар жок болуп кетет да эмнегедир, дем алып коет да көбүрөөкчү. Андай менде деле болгон да. Анан мен азыр ошол элдер көп келип жакшы колдогон сайын тескерисинче мен жакшы ырларга умтулуп атам да. Жакшы ырлар чыгарым келип атат дагычы. Сиз Нурлан Насиптин үй тоюндабы бир Нурлан Мотоев туурап айтасыз да, анан дагы кайсы ушул саясатчыларды туурай аласыз? Ушундай дагы өнөрүңүз барбы? Анан Нурлан Мотоев көрүп калса мындай сизге капа болбойбу? Ал кишиге айырмасы жок экен. Мен негизи ошол Нурлан досум да аты да окшош да, анан
Негизи Нурлан Мотив байкебиз чындыгында балким башкаларга күлкүлүү болуш үчүн мен ал байкени сыйлайм да чындыгында. Себеби ал өзүнүн оюн эркин айта алат да. Өзүнүн оюн эркин айтат да. Ошондуктан сыйлайм анан мен эч качан мен ал адамды жаман мен жаман көргөн адамды эч качан турбайм да. Жаңы жыл жакындап келе жатат анан ырчылардын баары эле көздөгөнү көгүл турат го катышсам деп. Сиз катышып жатасыз бул программаларга сиздин көрөрмандарыңыз көрөбү ошол жаңы жыл күнү. Мен буга чейин өзү 3 эле жыл болду чыгып баштаганыма. Ошол 3 жылдан бери эле Кудайга шүгүр чыгып келатам. Көгүл туроттору, жаңы жылдык кечелерге тынбай эле катышып келаткам. Быйыл мени тилекке каршы бир дагы ошо көгүл туроттордон көрө албайсыздар. Анан мен ошол кетирген акчаны ошол бүт чыгым кеткен чыгымдын баарын мен жөн эле карыялар үйүнө бир неме буюм алып берейин деп чечтим да. Ал карыялар үйүнө деле бир конверт кылып акча бербейм. Себеби аларга айка иштешет, ким билет жетпей калабы. Өзүм бир пайдалуу буюм алып барып туруп, ушул Кудайым буйруса мына жаңы жылга чейин ушул 2015 жылдын ичинде карыялар үйүнө алып барып берейин деп чечтим. Ошол ойлоруңуз иш кассын, анан биз дагы буйрулалы. Силердин жалпы көрөрмандарыңыздарга ийгилик барыңыздарын келе жаткан жаңы жылыңыздар менен. Жана ошондой эле сиздердин жумушуңуздарга ийгилик ушинтип жакшы жаңылыктар менен бөлүшүп жүрөрүңүздөр. Бар болуңуздар, чоң рахмат.